Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 сентябрь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарынын абасы таза, тынч, сонун району болуп эсептелген юго-востокто жайгашкан, мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, техпаспорттары берилген, жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Сонун квартира экен, келип эле жашай бересиздер, туугандар. Анан баасы деле жакшы баага коюлду. Эң жакшы жери, техпаспорттары берилген. Ушуну жакшылап эске алыңыздар. Мен турган жер бул юго-восток, Насреддин Исанов көчөсүнүн боюнда турам. Ориентирди сиздер мына ушул оң тарапта жайгашкан Карла Маркс мектебин алсаңыздар болот. Ошол мектептин эле бет маңдайында ушул жаңы новостройка домду көрө аласыздар. Бийиктик курулуш компаниясы курган жаңы домдордон бири. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, 13 кабаттуу домдун 12-кабатында. Жери мына жакта эки лифт бар экен, экөө тең иштейт, чыгып келе бересиздер. Анан новостройкаларды билесиздер, туугандар, ушундай коридорлору, подъезддери бүт баардыгы таза, сонун, кеңири болот. Мына сатылуучу квартирабыз ушул тарапта жайгашкан. Жакшы жери, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мына бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Ремонту дагы кечээ жакында эле бүткөрүлгөн, өтө сонун болуп ремонт болгон. Келесиздер, жашайсыздар. Техпаспорту бар, техпаспорту давно эле берилген экен. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Анан эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, 64-20 квадрат метр. Киргениңиздерде мына ушундай коридору, прихожкасы. Оңго бурулсаңыздар, бул биринчи бөлмөсү. Анан квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. 95% буюм тайымы сиздерге калтырылат, туугандар. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Даяр квартира. Мына бир айланып дагы көргөзүп коеюн. Бул ошондо залы болуп калат. Занавескалар илинген, айнек терезелери пластик, мына жакта отоплениянын батарейкалары орнотулган. Мындайча айтканда, даяр эле квартира. Караңыздар, сонун жаңы ремонт, ээлери деле өзү бир аз эле жашаптыр. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Шартка байланыштуу бир аз акча керек болуп сатып атат экен, туугандар. Сөзүнүн ачыгы ушундай. Эң негизгиси, техпаспорту берилген, эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Так, мына солго бурулсаңыздар эле ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына сонун болуп турат. Айттым, 95% буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Мына отопление батарейкалары бар, айнек терезелери пластик. Ачсаңыздар, бул жагы домдун арты. Мына, туугандар, бул ошондо Исанов көчөсү болуп калат. Жакшы жери, могул жер, туугандар, баарыңыздар эле билген Карла Маркс мектеби. Ошол мектептин эле бет маңдайында, кудай буюрса, жашап каласыздар. Сонун юго востокту баардыгы эле билет, Ак Бура дарыясынын бою. Мына ушундай квартиранын айнегин ачсаңыздар эле, шаардын бурч бурчтары ушул жерден сонун болуп көрүнүп турат экен. Эми, туугандар, кийин ээсине чалып, өзүңүздөр дагы келип маалымат алып кетесиздер. Мына потолокторун караңыздар, ар бир бөлмөнүн потолокторун колдон келишинче сонун кылып жасаптыр. Ошол, туугандар, сатып аткан себеби, бир аз акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатып атат экен. Негизинен планировкасы жакшы, көрүп атасыздар, сквозной, наркы тарап, берки тарап көрүнүп, күн тийип, шамал жүрүп турат. Мына отопление батарейкалар бар, айнек терезелер пластик. Анан, туугандар, мына жерден домдун алды көрүнүп калат. Караңыздар, детский площадка, охрана, ворота, скамейка, үч очок, самовар, баардыгы домдун алдында бар. Кийин келип көрүп кетесиздер. Мына караңыздар, сонун. Мына жерден болсо шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Караңыздар, сонун. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Лайктан басыңыздар, анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сонун сатылуучу квартираны издеп жүргөндөр, туугандар. Так, дагы кандай маалымат берсем? Мына караңыздар, жаңы кухонный эмерек, газ, вытяжка, холодильник, стол, стул, баардыгы бар экен, баары сиздерге калтырылат. Анан жакшы жери, мына прихожкасы деле кеңири. Кээ бирки квартираларды билесиздер, киргенде тар болуп калат, а бул жерде кеңири экен. Кысылбай, каалаган бөлмөңүздөргө кирип барып жүрө бересиздер. Так, мына санузелдерин көргөзөйүн. Раковина, күзгү, мына жакта аристон, мына жакта чоң ванна экен, мындай необычный. Мына, туугандар, полудуал, кафель, бүт баардыгы таза, сонун. Эми ажатканасын көргөзүп коеюн. Стиралка, эми бүт баардыгы калат, туугандар, ушулардын баардыгы. Булар деле акча да, мындай билбеген менен баардыгын алып келсең, ошончо акча кетип калган болот. А бул жерде болсо баардык буюм тайымдар калып атат, ушуну эске алыңыздар. Так, эки бөлмөлүү квартира, 13 кабаттуу домдун 12-кабаты, жалпы аянты 64-20 квадрат метр, техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар. Эң негизгиси, техпаспорту берилген. Эми, туугандар, ушул сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Квадрат метри 1000 доллардан бааланып атат. Анан дагы бир аз кеми бар деп атат ээси. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Ушундай даяр, сонун сатылуучу квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мага жакты. Эң негизгиси, мына буюм тайымдары калат экен. Даяр квартира. Келесиздер, жашайсыздар.